акции. 3. По цене 2. Орусияда азық-түліктің ғымбаташы елде дүрбілінгі салды. Өткен аптада бір қатар аймақтарының жашаушылары қант, тұз, ұн, гречка, сумай және башқа керекті азықтарды сатып алуға шашылды. Ал арада өлкенің энерджай және сода министрлігіменен Айыл Чарба министрлігі ири сода түйіндеріні бір қатар таварларды сатуыда чекті өдемілгесін қолдошты. На сегодня человек сколько пачек чего может покупать и сколько ему не продадут? Да, это есть на человека. Бир адам 5 килограмм кумшекер, 5 килограмм гүрүч, 5 килограмм гречка, жана 5 литр май сатып ала алат. Буга чейин ири соода түйүндөрүндө социалдык маанилүү товарлардын 4 категориясы: сүт азыктары, нан, кант жана жашылчалар боюнча үстөктү чектөө жөнгө салуучу органдардан сунуштар кабыл алынган. Бул товарлар дүкөн текчелеринде социалдык товар катары белгиленди. Маржа 5%дан ашпоого тийиш экенин белгилей кетүү керек. Ал арада сырттан келген азыктар, жашылча менен мөмө жемиштердин баасы асман чапчыды. В одном магазине одна цена, и этот же товар в другом магазине в 3 раза дороже. Давайте возьмем вот масло хотя бы. До Нового года 100-110, теперь 130 и выше. Да, 130 выше, все правильно. Рыночные отношения. Естественно, если доллар дорогой, продукты же не все российские, естественно, будет продукция дорогой. Свинина, конечно, дешевле, а вот такие, как там говядина, еще что-то, конечно, дороже. Вот. Насколько подорожали, по вашим наблюдениям? Ну, я думаю, процентов на 15-20 точно. Негизги чекени сатуучулар ишендиргендей, эң керектүү товарлардын тартыштыгы жок. Собственно говоря, настолько вот эти все ролики... Элдер ар кайсы такталбаган маалыматтарды көрүп угуп алышып, азык-түлүктү көп өлчөмдө сатып ала баштады. Бардык нерсе жетиштүү, дүкөндөрдө деле каалаган нерсенин баары турат. Баасы эле кымбаттаган болбосо. Ал эми айдоочулар күйүүчү майдын баасынан кооптонуп жатышат. Бүгүнкү күндө АИ 92 45-тен 49 рубльга чейин, АИ 95 48-ден 57 рубльга чейин, ал эми дизель майы 51 рубльдан 59-га чейин сатылууда. Вы знаете, повышается и отпускается, но... Бир көтөрүлүп кайра түшөт. Жыл башынан бери көптө эле баанын өзгөргөнүн байкаган жокпуз. Бийлик аракет көрүп жатса керек, өтө кымбаттатпаганга. Эксперт Игорь Юшковтун божомолуна караганда, рубльдин кунунун түшүшүнө байланыштуу күйүүчү май 20%га кымбатташы мүмкүн. Мындай шартта бардык азык-түлүктөрдүн баасы да көтөрүлөт, дейт ал. Бирбек Молдотунов, Аскар Улан уулу, Ала-24, Москва шаары.